Мен Русланов Дастан, 2003-жылы Кыргыз Республикасынын Нарын областынын Ак Дала районунун Жогорку Май айылында туулгам. Азыркы жашта 21 жаштамын. Ошол бияка сүйлөшүүлөр менен келип, байкелер айтты, келип ойноп бергиле деп. Ошондон ойнодук. Оюн аябай жакшы деңгээлде болуп атат. Биякта көк бөрүнү бузкаши деп коюшат экен. Бузкаши. Экөөнүн айырмасы, эми бизде Кыргызстанда көк бөрүдө алтыдан оюнга кирсек, биякта төрт, Кыргызстанга төрттөн оюнга кирсек, биякта алтыдан кирет экен. Ал эми Кыргызстанда булакты тайказанга ойнойбуз. Буюрса, эми ошол бияктагы, Афганстандагы көк бөрүчүлөр дагы ошо тайказанга эми 2025-жылдан баштап, буюрса, ойной баштайбыз деп атышат. Ошо сүйлөшүүлөр болуп атат, биякта байкелерибиз сүйлөшүп атат. Оюн жакшы деңгээлде болуп атат. O'zing necha yosharlikdan o'g'loqni boshlading, o'yinga boshlading? Necha yoshdan, necha yillik? Мен 14-15 жашымдан улак ойноп баштагам. Кичинекей айылдагы оюндарды, анан 16-17 жаштан баштап чоң оюндарга аралашып баштагам. Hozirgi temga qatnashgansan, kelgansan, faoliyat qilasan. Hozirgi temga qanday tekshirasan? Hozirgi tem Yamo Petrol temini.